Жети-Өгүз районунун Тосор айылында түшүм майрамы болуп, мына бүгүн жалпы дыйкандардын түшүмүнө береке берсин, кыргыз элде ой артынан жакшылыкта той болсун деп, мына моминтип түшүм майрамы өтүп турган учур, туугандар, караңыздар. Күркүрөгөн күз, дасторкон жайнап, биякта самоордо ысык чай кайнап, ар бир уруу ынтымагы билинип, бири бирине кол кармашып, бири бирине баштары ийилип турган учур. Майрам кут болсун, түшүм майрамы! Рахмат. Мына ар бир жердин ичине үстүндөн дасторкон чагылдырып өтөйүн. Түшүмүңүздөргө береке берсин. Мына караңыздар, мына кызуу даярдык, сахналардын баарын даярдап, мына жакшылык иш чара. Салам алейкум! Алейкум ассалам. Мына караңыздар, баардыгынын маанайы жакшы, бири бири менен учурашып, кучакташып, көрүшпөй жүргөндөр көрүшүп демекчи. Мына караңыздар, ой бириктирбегенди жакшылыкта той бириктирет дейт. Мына ар бир уруу өзүнүн дасторкону менен, түркүн түркүн дасторкондору менен монтип көргөзүп, мына бул жакта той кут болсун! Рахмат. Мына караңыздар, эми түшүм майрамына мына ар бир уруунун ушундай бир боз үйлөрү тигилип, ушундай өздөрүнө бир көргөзмө катары түшүм майрамына момундай жасаган экен. Охо, мына караңыздар. Саламатсыздарбы! Саламатсыңарбы! Бүгүнкү биздин Тосор айылында өтө чоң түшүм майрамы болуп атат. Ушундай келиндерибиздин кол эмгеги. Мына, ар бир караңыздар. нерсени ушундай ойлонуп, чыгармачылык кылып жасап чыгарышты. Улуттук кийим кийип, бүгүнкү майрамды өткөрөлү деп бата тилек кылып атабыз. Эмдиги жылы дагы ушундай түшүм майрамы насип этсин. Негизи түшүм жакшы болдубу? Өтө сонун болду, аябай жакшы. Кулпунайды сүйгөндөр үчүн басып жүргөн кулпунай деген э. Кандай, атың ким? Салам алейкум, ким атың? Анатай. Анатай, кулпунайды жакшы көрөсүңбү? Тосордо өсөттү. Тосордо өсөбү, көбөлө өсөбү? Тосордо өсөт. Мына. Сен өз жалайбы, Анатай. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Түшүмгө береке берсин! Мына караңыздар, кайсы уруу болуп калды бияк? Айта албайм да. Мына жазылып турат, Эрмек. Мына анткени баягы тергеп айткан да кыргыз эли. Мына ушул Айта албайбыз. салтты караңыздар, салтты дагы сактап келген кыргыз эли аман болсун. Мына бул жакта дасторконду түрдөп даярдап, мына Кудай куткызсын, түшүмүңүзгө береке берип, Тосор айылында, кыргыз элинде ар дайым күркүрөгөн күз, элдин пейили түз болсун дейли. Көп майрамдар боло берсин. Бар болуңуздар! Мына азыр өкмөттөн дагы жардам сурап, колдоо көргөзбөстөн, өзүнүн демилгеси, элдин жардамы менен болуп атат десек, жаңылышпасак керек. Кандай дейсиз? Эми бизде айта кетчү нерсе, бүгүнкү күнү мына Тосор Чанай чарба кооперативи өзүбүздө болгон топообуздун себеби менен мына беш баш топообузду союп, мына айыл элин баардыгын сыйлап отурабыз. Ынтымакка чакыруу максаты башкысы кан чыгарып, Алладан ынтымак, жерибизге тынчтык болсун деп тилек менен кылып отурабыз. Эң башкысы элибизди ынтымакка чакыруу. Ийгиликтер болсун! Мына ушул жерден азыр ар бир боз үйлөрдү тигип, ар бир комиссия аныкталып, байге уюштурган экенсиңер дагы. Мына бул жакта кол күрөш, аркан таш, кыргыз этно оюндары боюнча ушундай жакшылыктарыбыз көп болсун. Рахмат. Мына, туугандар, азыр бул жакта өтө көп, элдин саны көп. Мына кол күрөш, мындайча айтканда, баардык иш чаралар кызуу жүрүп турган учурда.